Так, балдар, бүгүн тема жазабыз, жаңы тема. Ааламга жол. Силерде уруксат деген жокпу? Эмне кыласыз, уруксат сурайсызбы же сурабайсызбы, өзүңүз билишиңиз. Мен биякта сабак өтүп атам, көрүп атасың да, э? Турчу анда. Жана уруксаты жок деген. Кебетеңер эмне дейт? Биздин кебетеге вообще асылбаган, сиздин ишиңиз да жок кебетебизге асылгандай. Силердин ата энеңер бияка ата энеңизге асылбаңыз. Асылбаңыз, сиз ата энеңизге асылгандай кимсиз? Силерди окуучу дейт. Кептер учканга кадар. Вообще атышпай эле койчу. Атышпай эле койдук сени эле сабагыңа. Саламатсызбы? Калсызбы? Биздин ата энебизге асылуу эле кыйын. Сиз айтыңызчы, кантип менин кызыма кол көтөрүүгө акыңыз бар, я? Эже, угуп турсаңыз, мен кызыңызга Укпайм, эмнеге антип кол көтөрөсүң, айтпайсыңарбы? Бул эмнеге мындай беспорядок, айткачы мага. Эже, кызыңыз кечигип келди. Мен уруксаты жок кирбе деп айттым. Анан даже окуучулар айтып берет, эже, айтып урсаңыз, сурасаңыз. Балдар, чын эле мен Айсулуу ушинтип айткачы аны. Ооба, эже, Айсулуу өзү биринчи баштады. Ооба, эже. Эже, мен өзүмдүн кызымдан да, өзүмдүн атыман да кечирим сурайм. Сиздин сабагыңызды бөлгөнүңүзгө да кечирим сурайм. Эже, мен кечирим сурайм, экинчи кайталанбайт. Эчтеке болбойт. Мен деле урушайын деген оюм деле жок болчу. Просто баягы формасына, баягы окуусуна эле айтайын деген болчумун. Көзөмөлгө алып калсыңар деп, э. Иә, кечирим сурайм дагы бир жолу, эже. Ооба, силер да мени кечирип койгула, болду, урушпайлы, э.